Biz eveden cana Müslüman ülkesi olduğundan in bizge ay aydın ana Müslümansız bilin tursun dep. Bu yıl 3 Mart'ta mamlekettik tuunun kabul alınganına 30 yıl bolot. Ölkönün atributtarı bolgon jelek, gerb jana kiyimin egemen göz karandısı mamlekettin eng negizgi baylığı. Tuunun avtorlorunun biri sürötçü Jusup Matayev 1991 yılı mamlekettik tuunu jasoo üçün konkurska kantip katışıp kalgandığı tuuralуу кеп салды. Мен Аллах нарын жашашмын ал жерге жибердим конкурска. Атайын. Эми конкурска келгенде бир 500-600'den 600'den aşık dedi o şu ilingenken müzeye, sürat müzeyine kooperatif adında. Hani o şu da deputatlar özünçör komisyon tüzülüp gelip anan tandagan. Tandap o şu içinden 4 dolbor tandavasıdır. 4 dolbor tandavalat. Tandavalan yani misalı mağa telerime geldi mi randı olgan. Emet 29. 30. yanvar günü de Çoğurgu Sovet'in 301. kabinetine gelip kalınız. Cunuşup deyin, Abdurrasul Cunuşup deyin var ile oşa oşa yana geldik biz. Gelselerden daha 4 bala varken ben geldim, narında 5 öğüz boğuk aldık. Ölkönün celeğin casoğu için çoğulgan 5 sürötçü birgeleşip işte öğü girişet. Günütünü devey arganday variantta, formada cana tüstü eskizlerde tüzüp, atayın komisyaga 2-3 günde bir gelip görgözüp duruşkan. Oşan tip talık bağan emgektin, ulam ulam girgizilgen özgörtüğünün cana canı sunuşlarda eski alığının natıcası menen bugünkü günde celbirek turgan mamlekettik tuğu kavul alıngan. Oşondan tündüktü joğut bötüren bolduk. Tündüktü ne gizine kalgan işte geldi. Anan, bayağı 40 nur bolonu, bayağı 40 kuru kırgızdan taradık. Joğusu 40 kızdan taradık denli kırgızların bir emirleri var da. Joğulosu 40 çoro dep. Anan 40 uuk dep jana emete de. Oşon ne gizine jasalıp kalgan. 40 çoro desek de bolot, 40 kuru kırgızdan taradık. Joğusu biz özü ne gizine kırgızda 40 kurudan turat turu. Oşon ne gizinde şu 40 nur bolup kalan. Kayra ol, kayra günü nur bolup va bir tündüktün tereginde va 40 kuru kırgız birigip bir hemen tündüktü götürüldü dağı 50 bir birindik de bolul degen eme de oşundan negizinde bolgon. Жаш муунга мамлекеттик символикалардын маани-маңызын жеткирүү, үйрөтүү, патриоттуулукка тарбиялоо өлкөнүн келечеги үчүн абдан маанилүү. Өсүп келе жаткан жеткинчектердин мамлекеттик символикаларды окуп үйрөнүп, келечекте Кыргызстандын желегин дүйнөгө желбиретип, таанытабыз деген тилектерин угуп жүрөк сүйүнөт. Түндүк бул кыргыздардын боз үйдө жашап жүргөнүн билдирет. Анын сыртында 40 нур бул Кыргызстандын байлыгын жана кыргыздардын 40 уруусун билдирет. Бул Кыргызстандын желеги. Кыргызстандын желегин эжелерибиз, байкелерибиз желекти тууну Кыргызстандын дүйнө жүзүнө таанытып келет. Мен да ошолорго окшоп дүйнө жүзүнө гербди, желекти тааныткым келет. Бул желекти мен кичинекей кезинден түшүнгөн эмесмин. Энди 5-чи класста адам жана коом сабагына өтүлгөндөн бери желек ким, герб абдан ыйык экенин түшүндүм. Өлкөнүн мектептеринде окуучуларга мамлекеттик символикалар, аларда чагылдырылган мекенди сүйүү, коргоо жана түндүктүн тегерегинде ар дайым биримдикте болуу идеясы мурдатан терең окутулуп үйрөтүлүп келет. Бул желекти биз 5-чи класста адам жана коом предметинен өтөбүз балдарга. Ошол балдардын ошол Кыргыз Республикасынын өзгөчө белгилерин, герб, кийимин, желекти атайын тема берилген. Биз муну балдарга берүүдө аябагандай желектин ыйыктыгын, байыркы ата-бабаларыбыз желекти ыйык тутуп келгенин билгизгенге аракет кылабыз. Ошону менен катар эле кайсыл жерде болбосун балдар өздөрүнүн өнүгүп өсүп таланттарын көрсөткөндө дагы ушул Кыргыз Республикасынын желеги өйдө көтөрүлөрүн балдарды ошо патриоттуулукка тарбиялаганга. Мамлекеттик туу 1992 жылы 3 мартта Жогорку Кеңеш тарабынан кабыл алынган. Анын авторлору Эдил Айдарбеков, Бекболсун Жайчыбеков, Сабыр Иптаров, Жусуп Матаев жана Маматбек Сыдыков. Желектин кызыл түсү эрдиктин жана тайманбастыктын символу. Жаркыраган алтын күн бейкуттукту жана байлыкты чагылдырып турат. Ал эми түндүк, ажырагыс биримдик, ынтымактын символу болсо, бир айлампага чогулган 40 нур байыркы 40 урууну жана Манастын 40 чоросун айгинелеп турат. Канат Жолочиев, Турар Анарбеков, Пирамида.